Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, жалпы биздин катталуучулар! Сиздерге Мерседес Цешка унаасы боюнча маалымат бермекчимин, туугандар. Сатууга коюлуп жатат. Араңыздарда издеп жаткандар болсо, анда аягына чейин көрүп туруңуздар. 93-жылы чыгарылган, 1.8 объем, 350 000 сом кеми бар дейт. Ушул номерларга байланыша бересиздер. Мына ушундай Баткенде жүргөн, Баткендин местный цешкалары экен, туугандар. Көрүп атасыздарбы, таза. Торговыйдан. Торговыйдан. А, жакшы. Мына ушундай салондоруна келсек, мына ушундай салондордо. Мен экрандарга номерларын жарыялап коеюн, тез арада байланышып, чалып сурай бересиз. Азыркы кагаздагы номерларга деле чала бериңиздер, туугандар. Мына ушундай кызыл түстөгү Мерседес Цешка унаасы, туугандар. Мына. Байланышабыз. Таксыр, моторду бир ачып коюңчу, моторду бир көрсөтүп коелу элдерге, кызыгып жатса керек. Мына ушундай, туугандар, көрүп атасыздарбы? Май жебейт. Май жебейт, а? Тартыштары жакшы. Май сайларын убагында алмаштырып карап турасыңар да. Мына ушундай байланышабыз, жаап кое беребиз, чалабыз, бул цешканы алабыз, туугандар.